демейде кышка даярдық алдыдағы шайлоо өнектігі жана учурдагы кырдаал боюнча мер премьер министрге маалымат бериш керек эле бирок президенттин жакын адамы саналган албек ибраимов сооронбай жээнбековду тоготпой тургандыгы коомчулукта аңыс кепке айланууда анын далили катары өкмөттү атап өтүп түз эле президенттин кабыл алуусунда айтса болот президент атамбаев мамлекеттик жана жергілікті органдардын ишине түздөн түз аралашканы жаап жашыруун емес бұл элге айдан ачык болып қалды мына кечээ дагы бишкек шаарынын мэри албек ибраевди кабыл ал ал алды бишкек чоң шаар ал кышка даярдыгы кандай жакында боло турган шайлоолорго даярдык кандай ал кандай коопсуздук кырдаалда өтөт бул абдан маанилүү маселе бишкектин мэринин отчетун маалыматын премьер министр угуш керек анткени yani премьер министрдин бул конституциялык милдети бирок премьер министр албек ибраевка сүйлөгөндөн чочуйт болуш керек албек ибраев премьерді тоготпойт да болуш керек ошон ал президентке кирип шаардын маселеси боюнча ага мындай көрсөтмө берип отчет берип андан көрсөтмө алып олтурат бул дагы ушул президент өзүнүн чегінен ачык чыккандыгынын далилдеринин бири түздөн премьер министрге отчет берүүгө милдеттүү албек ибраимов президент менен эмнелер жөнүндө сүйлөшүп чыккандыгы белгисиз атамбаевдин баласында эң жакын адамымын деп эл ичинде төч каккан мэр Койташтагы дастан ишканасына тиешелүү 2.7 гектар жерди саткандыгын айтып жүрөт бул менен ибраимов президенттин иниси катары аны ыңгайсыз абалга алып келгендигин мойнуна да алган жайы бар алдыда бу окшогон күмөндүү иштерге өлкө башчысын аралаштырбайт деп үмүт кыла туралы анткени албек ибраимовдун элге белгилүү болгон декларациядагы көптөгөн

13 жертвілгікәсі, жалпаянты 1.670 6 шартманыр, 14 жертвілгікәсі, жалпаянты 2.200 6 мер, 15 жертвілгікәсі, жалпаянты 2.200 6 шартманыр, 16 жертвілгіці, жалпаянты 4.400 6 мер, 17 жертвілгікәсі, жалпаянты 4.400 6 мет, 18 жертвілгікәсі, жалпаянты 2.200 6 мер, 18 жертвілгікәсі, жалпаянты 2.200 6 мер, он тогузунчу жер тилкеси жалпы аянты эки миң эки жүз чарчы метр жыйырманчы жер тилкеси жалпы аянты алты миң алты жүз чарчы метр жыйырма биринчи жер тилкеси жалпы аянты эки миң метр жыйырма экинчи жер тилкеси жалпы аянты эки миң метр жыйырма үчүнчү жер тилкеси жалпы аянты тогуз миң метр жыйырма төртүнчү жер тилкеси жалпы аянты эки миң метр

31-ші құрылышы жоқ жертілкесі, жалпаянты 2500 чарчы метр. Әлемі жақындарына 100 гектар жертілкесі қатталған бирок бул маалыматтар сайтта жарыяланган гана бөлүгү расмий көрсөтүлбөгөн дагы канчалаган мүлктөрү бар экендигин өзү гана билээр жогоруда көрсөтүлгөн жер тилкелери боюнча маалыматты эл өкүлү өмүрбек текебаев мамлекеттик каттоо кызматынан расмий түрдө сураган бирок төрага Тайырбек сарпашев маалыматтарды берүүдөн баш тарткан мындан улам албек ибраимовдун менчиктери мамлекеттик сыр болуп калганбы деген да ойлор жаралат анткени бийлик бутагындагы чиновниктердин чоң саясатчылардын мүлктөрү коомчулукка ачык айкын болуш керек коррупция тамырын кыркабыз деп жатқан бийлик өкілдері мынтип өздерінің меншіктерін ашыққа чыгаргысы келбей жатқаны алардын абийириндеги маселе ал эми баш мұйзамдың нормаларын сақтаваған өзім білемдік мамилелерине келечекте тарық өз баасын береттіген деген терең ішенім бар рустам алымбаев сентябрь